Аларга мыйзам жок, бизге мыйзам иштеп атат да. Жаңы автобекеттеги автобус айдаган айдоочулардын нанын силер тартып аткан жоксуңар кыскасы. Карапайым элдин чөнтөгүнө өтө эле оорчулук келип калат экен. Бул президенттин 133 жарлыгына каршы келип калбайбы? Жок, бул деген заказды мен деген любой жерден кете алам. Бияктан таксилер 500 сом менен келсе, кайра 500 сом менен Караколго кетет, мисалы, нарын тарапка кетет. Аялдама токтойсуң, түшүрөсүң, кетесиң. Мен өзүм эле ошол каттамдарды көбөйтөм, дагы автобус кошом деген оюм жок. Онлайн билет сатып, жүргүнчүлөр ташып кеткен фирмалар дагы көбөйүп баштады. Ушундай требование. 19 айын токтоп калса бизге эл келбесе, биз эмнени алып кетебиз бул жерден? 11-ге чейин иштеп атат депчү. Эми ал андай эмес да. Сөз жүзүндө, бирок иш жүзүндө андай эмес. Гобас фирмасын токтотуп бериңиздерди суранабыз. Автобекет шаардын сыртына көчүрүлгөндөн бери коомчулукта эки жаат пикир пайда болду. Айрымдары шаар тыгындан арылат десе, айрымдары айылдан шаарга келгенин бир тең дагы, шаардын сыртынан ичине кирген убактың дагы, чыгым дагы бир тең дейт. Алматинский автовокзалына келиши өтө эле кымбат болот экен. Такси менен 600-700 сом менен келип, кайра бияктан 500 сом менен кеткенге карапайым элдин чөнтөгүнө өтө эле оорчулук келип калат экен. Буга чейин коомчулукта чыгыш жана батыш автобекеттеринин шартына эл нааразы болсо, эми айдоочулар дагы нааразы боло баштады. Мисалы, Бишкек Каракол автобус айдаган айдоочулар автобекет онлайн буйрутма шартын ушул күнгө чейин түзүп бербегенден улам, жеке буйрутма алчу фирмалар элди шаардын ичинен эле ташып кетип, жумуш солгундап жаткандыгын айтып нааразы. Болгон могу частный таксилерди бөгөт коюп бергенге суранабыз. Вокзалдан кетип аткан таксилерге сөз жок, но ар кайсы Бишкектин ар кайсы точкаларына кетип аткан таксилерге бөгөт коюңарды суранабыз. Анткени ошол нерсе кесепетинен биздин вокзалга 50%-ин ошо жеңил ошо таксилер ташып кетип атканына баарына эле маалым болуш керек. Экинчи себеп, экинчиси Гобас фирмасы боюнча жалаң онлайн билет болуп, булар дагы 50% адамдар ташып кеткен үчүн биздин автобус айдоочуларыбыз аксап атабыз. Эч кандай бюджетке акча түшпөгөндүгүнөн биздеги дагы расход көп болгон үчүн Караколго барып келиш үчүн өтө расходубуз көп, прибыль жок болуп атат. Ошон үчүн биз ошону өкмөт бийликтеринен суранат элек, кайрылып кетет элек. Буга чейин Бишкек мэриясы чыгыш автобекетинен элди шаарга ташуу үчүн автобустук линияларды ачкандыгын билдирген. Бирок автобустар түнкү саат 11-ге чейин эмес, саат 9-да эле токтоп калып жаткандыгын айдоочулар билдирди. Бул жерде деген эме болот экен да, бул вокзал ушул жерде калса, дальнейший келечегибиз үчүн могу шаардын ар кайсы районунан автобустарды жүрүп, түнкү саат, кечки саат 11-ге чейин жүрүп берсе, бизге эл келет эле. Мына 9 айын автобус токтойт, эч ким келбейт. 15 киши менен кетесиң. Бул эмне деген? Бул деген автобус актабайт, же соляркабыз актабаса кандай жумуш болот? Гобус болсо тиги центрден жүктөйт. Элдин баары ошол жака чогулуп кетип калат экен, бизге киши келбесе. Бизде да ушундай проблема болот да. Бизде семьяны багыш керек, автобусту караш керек. Жалпы канча автобус бар бул жерде? Бул жерде эми кечинде 9, 10, 11 3 автобус кетет. 15-20 киши менен кеткен бул эмне деген жумуш? 5 автобус. 18 миңге солярка куйсаң ойлосоңор, эчтеке бере калбаса. Караколдон берги киши келет, аны мы солярка куюп атабыз. Ошону мына келечегин оңдош керек да. Бул вокзал ушул жерге кала турган болсо анда бирдеме кылыш керек. Толуккан шарт. Толуккандуу деп автобустарды көбөйтүш керек, 11-ге чейин жүргүзүш керек качабы. Ушундай требование. 19 айын токтоп калса бизге эл келбесе, биз эмнени алып кетебиз бул жерден? 11-ге чейин иштеп атат депчү. Эми ал андай эмес да. Сөз жүзүндө, бирок иш жүзүндө андай эмес. Мына көрүп атабыз, мына келип барыңар көрсөңөр деле болот ушундай да. Бул деген автобустардын региондорго болгон түнкү каттамына түздөн түз кедергисин тийгизип жатат. Анткени автобустун түнкү каттамы саат 11-ден кийин башталса, шаарга каттоочу коомдук транспорт токтоп калып, жүргүнчүлөр таксиге акча коротуп, автобекетке келип олтурбай, жеке эл ташуучу фирмаларга буйрутма кылып кетип жатышат. Биз бул автовокзал ачылгандан кийин тиги западный автовокзалды жапты да. Жапканда биз мыйзамга башып бияка келдик. Жаңы автовокзалга. Бир эле күндө чыгарып салды да. Ошол моментте биз бияка келдик. Ошол эле нерседе тиги Гобас өчпөсөттү вокзал кылып алышты да. Аларга мыйзам жок, бизге мыйзам иштеп атат да. Бияк болсо, бул вокзал болсо, шаар алыс, тиги шаардын чекесинде болгондуктан жүргүнчүлөр келбей атат да. Жүргүнчүлөр келбей атат. Өчпөсөттүкү болсо, шаарга жакын болуп атат да, элге ыңгайлуу болуп атат. Карапайым элге кыйын болот да. Бияктан таксилер 500 сом менен келсе, кайра 500 сом менен
Караколго кетет, мисалы Нарын тарапка кетет. Мындайча айтканда Гобасты жабыш керек да. Бул туристический болуп ачылган экен да өзү. Гобас өзү ошо тигил вокзал иштеп атканда иштеп атты беле алда? Буга чейин иштеп атканда эмнеге дегенде Западный автовокзал баягы шаарга жакын болгон үчүн көп баягы бизге кедергисин тийгизген эмес да. Азыр болсо бияка вообще эле адам келбей калды да. Мисалы автобусту, городской автобус макул жүрсүн, жүргөн менен аларга деле бул городской автобус. Аларда канча автобус бар? Гобастыкы эми алар нанимать этишет да, өздөрүндө эки эле автобус бар. Бирок нанимать этишет. Мисалы мага деле айтат, мисалы жүрбөйсүң. Жеке автобусуңуз болду. Меники мисалы өзүмдүн жеке автобусума мага деле кайрылган. Кел жүр депчи. А жүргөндө киши салып берейин дейт. А мисалы азыр вокзал болсо, мисалы биз бул жерден толуп кетип турсак, мисалы вокзалга да акча түшөт эле да, мамлекетке акча түшөт. Мисалычы, бул жака деле эчтеке түшпөй эле азыр акчачы. А силер канчадан төлөйсүңөр? Бизге процент 15% бияк вокзал кармап калат. Как положено документальный биз лицензия. А Гобас төлөбөйт бияка? А Гобас эмнени төлөйт эми? Гобас эми өздөрүнүн эле бирлик ишин түшүнтүүгө түшсө керек. Вокзал уштейинче кала турган болсо, анда шаардын ичин тазалаш керек. Орто Сайский рынокты, Аламединский рынокты, и старый автовокзалдын чекелеринде турган таксилерди, маршруткаларды баарын тең тазалаш керек да. Западныйдын автовокзалын, Кулиеваны. Президент указ деле бар эмеспи? Эми бар болгондо эми мыйзам айтып атпайм, карапайым элге иштейт да. Мисалы, жана айтып өттүк го. Гобас өчпөсөт. Как положено бул. Баягы автобусу толгондон кийин артында спринтерлери бар. Уже аяка таксилери да барып көнүп алган уже. Вокзал мындайча айтканда өчпөсөт, вокзал болуп калды да мындайча айтканда. Нарын көлү каттай турган, Вокзал кылбаш да мындайча айтканда. Аламединский рыноктун тегеретеси, анан эми если ушул вокзалды ушул жерге калтыра турган болсо, анда ошолордун баарын тазалаш керек да, мамлекет, бийликчи. Чындыгында көп эле жүргүнчүлөр шаардын сыртындагы автобекетке келип олтурбай, Telegram каналдагы такси кызматын көрүүдө. Себеби бардык эле жүргүнчүлөр үйдөн үйгө тез жетип алууну каалайт. Ал эми автобустун түнкү каттамына келе турган болсок, жаңы автобекет ачылганы 2 айдан ашса дагы онлайн буйрутма алуу шарты түзүлө элек. Бул айдоочулардын дагы жумушун үзгүлтүккө учуратып жаткан жагдай. Анан бизге моякада онлайн ачып берсе, хотя бы 2-3 киши болсо да көбөймөк да. Онлайн ачылбай атат, эми ачабыз деп атат, ал жагы мейли. Азыр кандай силерде? Азыр эми билет менен сатып эле билет менен кетишет ушул. Онлайн жок. Ачылып атат, жаңадан ачылып атат. Жок дейм. Пока жок. Биз автобекеттин жетекчилигине кайрылып, онлайн буйрутма боюнча шарттарды эмне себептен ушул убакка чейин түзгөн жоксуңар деген суроону коюп көрдүк. Жетекчилик жакынкы күндөрдө бул маселе чечилерин убадалоо менен гана чектелди. Сиздер эмнеге онлайн ойто албай атасыздар? Онлайн боюнча эми буюрса биздин пилотный режимге уже өттүк. Буквально могу жумада онлайн запуск кылабыз буюрса. Жогоруда сөз болгон өчпөс оттон кетүүчү түнкү каттамдарга келип биз дагы көрдүк. Чындыгында Фрунзе Ибраимов көчөлөрүнүн кезилишинде эл ташуучу автобус түнкү саат 23:00дон 23:30га чейин жүргүнчү жүктөп жолго чыгат экен. Билет баасы 600 сом. Онлайн буйрутма менен алдын ала орун аласың. Айтылган жерге айтылган саатта барып жолго чыгасың. Күнүгө эртең менен 11ден кечин 11де каттайт. А негизи вокзалданчы? Жок, вокзалдан мисалы Техас мотора наркология тагып катта, силерге ким текшерет анда? Транспорт неге? Транспорт. А бирок силерде да бар да, басасыңар? Бар да, бизде басабыз, өтөбүз. Түшүнүктөр. Бул деген асасы стилет, рейси бүт барына тиешелүү нерсе да. Ал Техас мотордагы долбоор маршруттун десте баарына тиешелүү. Бүт баарына. Киши ташыган машина баарына тиешелүү. Урматтуу көрүүчүлөр, биз Бишкек шаарындагы Фрунзе жана Ибраимов көчөлөрүнүн кезинде турабыз. Бул жерден түнкү саат 11:30да жана күндүзгү саат 11де Гобас фирмасынын автобустары көлгө каттайт. Нарынга да каттамдары бар деп өздөрүнүн Instagram баракчасынан көрүп калдым, бирок бул жактан азыр биз Чолпон ата Караколго каттаган гана автобусту көрүп жаткан учурубуз. Ооба, автобекетти шаардын сыртына жылдырып салгандан бери дал ушинтип шаардын ар кайсы жеринен адамдарды онлайн билет сатып, жүргүнчүлөр ташып кеткен фирмалар дагы көбөйүп баштады. Алардын бири дал ушул Гобас фирмасы болуп эсептелинет. Бул мамлекеттик деп айтып жатышат, жана дагы айдоочулардын баардык талаптарга жооп беришет дешүүдө. Бирок манткени менен Кыргыз автобекетине бул бир гана минус алып келиши ышык. Бул
каттамдын ичмердүүлүгү канчалык мыйзамдуу, айдоочулардын айтып жаткандыгы канчалык жүйөлүү деген суроолор менен Гобус директоруна жолуктук. Анын айтымында туризмди өнүктүрүү багытында ачылган. Кырматайым, айтсаңыз, ушу Гобус боюнча эмне негизде ачылды эле, мунун максаты эмне? Жана дагы сиздер ошо өчпө соттун астынан жүргүнчүлөрдү караколго алып кетип жатасыздар дайыма, күндүз жана түнкүсүн 11-де. Бул президенттин 133-чү жарлыгына каршы келип калбайбы? Биз деген негизи каттамдарыбыз регулярдык рейстер эмес. Биздин каттамдарыбыз нерегулярный рейсы на постоянной основе болуп, действительно на постоянной основе биз ички жана тышкы туристтер үчүн ушундай шарттарды түзүп берүү. Кыргызстан ичи боюнча автомобилдик транспорт менен камсыздоонун негизинде ачылган бул мобилдик тиркеме. ГОБАС деген мобилдик тиркемени иштеп чыкканбыз. Ошол мобилдик тиркеме азыркы күндө аябай жеңил, оңой, үйдөн отуруп эле сатып алышат. Пассажирлерге эми ички турист болобу, тышкы туристке болобу, баарына түшүнүктүү, кайсы маалда кетет. Биздин болгон бир күндүзгү бир каттамыбыз азыркы мезгилде бар, бир түнкү каттамыбыз бар. Бир нерсе ошол автобекеттеги башка автобус айдаган айдоочуларга мыйзам бир, дагы сиздерге мыйзам бир болбой калабы деген суроо болуп жатат. Бул неден жаралып жатат? Сиздер автобекетке барып, ошол жактан чыкпай, сиздер шаардын ичинен эле алып кеткениңер суроо болуп жатат да. Ошондой конкуренция жаралып жатат. Биздин алып кеткен кишилерибизди алар алып кетип жатат. Себеби алар шаардын ичинде болуп жатат. Бизге келгенге чейин 500 сом такси, андан ары 500 сом, 1000 сом короткондон 500 сом менен андан ары кетип калган оң эмеспи деп ошо автобекеттин айдоочулары нааразычылык билдирип жатат да. Буга эмне дейсиз? Туура, эми биздин рейстерибиз азыр мен сизге айтып кетпедимби? Нерегулярный заказной рейс деп аталат. Бүт эле туристтик багымдагы турфирмалардын любой транспорты, любой турга кети, кандай заказ болбосун, ошол биздин өчпөй соттон кетишет. Бүт баары эле, билесиздер. Фрунзе көчөсүндө эмеде ошол өчпөй соттун жанынан бул деген ошондой точкада бүт туристтик эменин баары центр шаардан келет. Ошол өчпөй соттун жанынан кетсин деген сиздердин баягы маршрут листтейбизби, рухсат кагазы дейбизби, барбы? Бул деген заказ мен деген любой жерден кете алам. Любой эле заказ, сиз, например, заказ берген киши болсоңуз, клиент болсоңуз, мына азыр деген телеграм каналдан үйүмөн алып кетип, үйүмө жеткирип койду деп атпайбы? Жеке тарапташ. Ошондой эле бул деле чет мамлекеттен келген туристтер ошол жерден кеткенде түшүнүксүз, коркунучтуу бир коркунучтарды жаратчу да. Ошол сиздердики дайыма эле бир жок эле мейли 50% ошо чет мамлекет туристтер болобу? Жок, 50% болбойт. Чынымды айтпайм, где-то 10-20% бул чынында эле чет мамлекеттик туристтер бар. Буга чейин тийиштүү органдардан сиздер бул өчпөй сотто турбагыла, мыйзам чегинде автобекетке бар, ошол жактан кеткиле деген бир сунуштар болду. Эми андай эмелер көп болгон. ГАИ тарабынан биз үчүн атайын бир знак коюлуп, токтогонго жарабайт деп, бүт баары токтоп турса, бизге эле токтогонго болбойт деген куугундуктар көп болгон. Бирок закон негизинде любой транспорт токтогонго укуктуу. Сиз деле өз машинаңыз менен келип, жеке автоңуз менен тура аласыз да. Аялдама токтойсуң, түшүрөсүң, кетесиң. Сиздерге ошо кечээ мен барып байкадым. Жарым сааттан ашык турасыңар да, 40 мүнөт турасыңар да. Эми ошондой маал туруп калат. Мыйзам бузуу эмеспи? Жол мыйзам. Жок, бул деген биз деген, например, бер жак аялдама эмес, бер жакка деле токтотуп койсок болот да. Остановканын бер жак четине тура, остановка жок жерде. А жерде тура бергенге укугуң барбы? Бар да, туруп атышпайбы ошол жерде эле? Тура автобустар, бусиктер. Ал эми сиздерде ошо 2 автобус бар деп атасыздар. Канча айдоочуңуз бар? Канча айдоочуңуз бар? Айдоочу, 2 айдоочу негизи алганбыз, бирок деген өзүнүн сменщиктери болот. 2 айдоочу менен 2 айдоочу чыгат күндө бир автобуста, бирөө сменщик жанында жардамчысы. Мыйзам боюнча нарколог, техосмотрдон өтүш керек, алар каяктан өтөт? Анын баарын договорубуз түзүлгөн, Бишкектен Восточный вокзал, аны менен договорубуз бар. Караколдон болсо Каракольский муниципальный пассажирский автобаза менен түзүлгөн, ошол жерден күндө өтүп чыгып турушат. Айдоочу негизи бир автобуста 2 айдоочу болуш керек делет да, мыйзам боюнчачы. Себеп дегенде баягы 8 айдоочу только 8 саат айдап 8 саат эс алышы керек. Айдоочу үчүн 10 саат. Айдоо үчүн 10 саат деген бизде бар. Правила пассажирской перевозкада 10 сааттан ашпаган каттамга бир водитель караколго бир эле айдоочу барса болот сиздер. Бир эле айдоочу барса болот. Бирок биз ага карабастан дайыма жанында помощниги болот да, потому что бизде деген мобилдик тиркеме менен текшерүү, билеттерди сканировать этүү деген обязательно жардамчысы болот. Ал деген за рулем болгондо
багажын алып берүү деген. Ошон үчүн эки водительден биз обязательно камсызданып беребиз. Ошо кечээ жакында транспорт министрлигинен ошо текшерүү келди, текшерүү деп интернетте да жүрөт да. Сиздерге кандай доодомот коюлду? Бизден эми кагаз документтерибиздин баары туура деп аныкталды. Бир эле водителибиз өзү кол койбой калыптыр договоруна, өз жагы договорунда. Бизден мына келип текшерсе, бизде бүт колдору бар, биз койдуруп бермек экенбиз. Ошол негизинде Жана ГОБАСтын сиздер фирма ошо эки автобустан башка дагы айдоочуларга ошо автобусуң менен бизге кир, сага клиент таап беребиз дегендер болдубу? эми айдоочулар негизи айдоочулар айтышат, бизге баары бир кайсерден билет сатылат, вокзалдан сатылат. Кетсем болду. Негизи эле жок, айдоочулар алар биздин транспортубуз толсо болду деген. Ошо кетсем болду ошо. Транспортко киши билет алып, без разницы, вокзал сатып беребиз, слез сатып бересиңер. Биздикиндей мобилдик тиркемени азыр жазып атышат элдер. Башка бир тиркемеден сатып алып, ал деген эме мындай болбош керек да, разницачы, кайсерден киши сатып алып. Сиз жогоруда айткансыз, биз ошо туристтик багыттаган туристтерди эле тартабыз депчи. Анан ошо сиздерге мобилдик тиркеме аркылуу буйрутма берип жатканда туристсиңби, турист эмессиңби деп сурайсыңарбы, сурабайсыңарбы? Жок, суралбайт ал. Эми кандай ал деген мобилдик тиркемеде туристтик багыттагана дегениңизден айтып жатам. Ну эми туристтик багыттарына ал деген мындай да, бул деген фонд поддержки развития туризма, бул деген бүт мамлекетке ушундай ГОБАС деген бар. Бул билетти булар мамлекеттен, Казакстандан отуруп алып деле сатып алса болот, Россиядан деле сатып алса болот. Кыргызстандан. Кыргызстандан сатып алса болот. То есть же Кыргызстанга келип сатып алса болот. Неважно, бизде деген ошол мүмкүнчүлүк бар да, биздин тиркеменин ошол чет мамлекеттен отуруп эле көрүп сатып алып. Ошон үчүн булар туристтер сатып алат. Бир эки болобу, үч болобу ошол туристтер алып атат да. Ал тиркемени эминтип катып кое албайсың да, бул только туристтерге туристтерге же турист эмес экенин кайдан билесиң? Мен өзүм эле ошол каттамдарды көбөйтөм, дагы автобус кошом деген оюм жок. Менин бир туристтик автобусум биздин проект боюнча, долбоор боюнча, туристтик боюнча ошол каттап жүрүп туруш керек. Ал бүт чет мамлекеттерде ошондой автобустар бар. Ишке ашып кетет. Тиги жакта айдоочулар ошо ар бир айдоочудан 15%дан автобекетке калтырат экен да. Сиздер мамлекетке канча төлөйсүңөр? Жок, биз мамлекеттик бүт налог, бизден тиешелүү эмесин баарын аткарабыз. Бүт баары прозрачно, приложение менен сатылып аткандан кийин электронно бизде 100%, 100% приложение менен сатылып алат. Бизде ошондо канча пайыз төлөйсүңөр? Мамлекетте бизде эми көп да налоговый эмелерибиз, затраттарыбыз көп, СММ деген. Биз бул приложениени жазганга эле канча акчабыз кетип туруп, азыр доработка болуп атабыз, таргет маселе. Биз перевозчиктерге, айдоочуларга даже ошону айтып түшүндүрүп берип атабыз. Биз реклама кылабыз. Биздин сайттан ушуну сатып алып, силер даже өзүңөрдүн каттамаңарга реклама кылганга деле кереги жок, кажети жок. Биз кылабыз ошону, бизден сатып алгыла депчи, шарт. Ошону да кылып берели. Ошонун баары биздин эсебибизден да. Ошону биз вокзалдын бир тыйынын албай, ошол акчасын өткөрүп берип, вокзалдын рейси болуп калса, регулярдык каттамдын рейсин полностью которуп бергенге даярбыз. Ошентип эле түшүндүрдүк жетекчилеринечи. Жаңы автобекеттеги автобус айдаган айдоочулардын наанын силер тартып кетип аткан жоксуңарбы? Кыскасы. Эми статистика боюнча алганда Каракол жакка, Көл жакка численность перевозки да, канча адам каттап атат. Ошонун канча проценти ГОБАС деп өздөрү деле санап чыгарып берсе, мен да айтат элем. Күнүнө 100 киши да, максимально 100 киши алып кетебиз, даже автобус толбой калганда. Например, бүгүн Бишкектен 17 эле киши кетти. 50 орундук автобуска бүгүнкү каттам, вторник, наверное, нет такой необходимости. 100 киши аласыз. 100 киши. Толук болсо. 100 киши, толук болсо 100 киши. 60-70 миң. Ооба, ошондой эле. Буга чейин Бишкектин вице-мэри Жамалбек Ирсалиев жүргүнчүлөрдү жаңы автобекетке келип, Барчу багытына сапар алууну айтып кайрылуу жасаган. Буга себеп жогоруда айтылгандай Telegram таксилери аркылуу элдер жолго чыгып жаткандыгы. Ооба, үйдөн үйгө жетип алууну баарыбыз каалайбыз, бирок коопсуздук маселеси бар. Сиз өзүңүздү тобокелге салып, сапарга чыгып жатканда айдоочу кандай, тажрыйбасы барбы, 8 сааттан кем эмес уктап эс алдыбы, унасы техникалык жактан талапка жооп береби? Мунун баардыгы сиз үчүн белгисиз. Андыктан алыс жол аман жол дегендей, автобекетке барып эле текшерилген айдоочулар аркылуу жолго чыкканыңыз оң.